Менин коренной жители болуп калган уже Кызылдын. Ошо эжебиздин, Рая эжебиздин өзүнүн болгон ощущениясы менен бөлүшүп койсун. Рая эже. Чыга берейинби? Саламатсыңарбы, кыздар! Мен алоэ верени ушу Эльмира менен Зарипа келип, мага деген ушуну ичип көрүңүз дегенден, ушулардын айтуусуна карап, буларды мен иче баштадым алып. Мага эң биринчи ушу алоэ аябай жардам берди. Алоэни ичип, сразу эле могу ашказаным гастрит болчу, дайыма гастрит, язва, гастрит, язва, таблеткаларды толтура иччүмүн. Аны ичпей калдым. Ушу бир айдан бери ушу продукциялардын көбүн ичтим. Алоэ вера эң сонун экен, мага жакты. Ушул ашказанымды алып чыгып кеткенден кийин бөйрөгүм менен боорум иштей баштады, сонун болуп иштей баштады. Көзүм да, зрениям көрбөй баштаган, бозоруп бозоруп көрбөй баштаганына чакчайып, көзүм ачыла түштү. Мен ойлойм, аябай ушул бунун адамга жардамы аябай Активатордо куюп атат да эже. Аябай эме, жакшы экен. Бул андан кийин активаторду ошо зрениям жоголуп, постоянно мындай көзүм бозоруп, анан эмени, глазной давлениям пайда болуп калган.